Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар! Силер менен кайрадан онлайн сабак аркылуу жолугушуп жатканымдан кубанычтамын. Силер менен бүгүнкү жалпы республикалык тестирлөөдө чыгышы мүмкүн болгон темалардан бири «Сандардын тамыры» деген тема боюнча сабагыбызды улантабыз. Биз бул темада эстеп өтө турган болсок, бул темада кыскача биз англис тилинде roots темасы менен кошо өткөн болчубуз. Биринчи, бул тема жөнүндө кыскача маалымат берип өтө турган болсок, биринчи, бул темаларда бизге берилген тамыр деп айтылат. Бул тамырда, өзүңөр көргөндөй, тамырдын даражасы деп берилген жер, биз муну индекс деп дагы көргөнбүз. Тамырдын даражасы бул жерде берилет, точка менен, кызыл менен белгиленген жерде. Албетте, квадраттык тамырларда биз бул жакка 2 жазылбайт же болбосо анын даражасы, квадраттык тамырларда анын даражасы жазылбайт. Жана квадраттык тамырдын ичинде, өзүңөр көргөндөй, x квадрат деген бир сан бар. X квадрат квадраттык тамырдан сыртка чыгып жатканда, ар дайым муну эскерип өтүшүбүз керек, ар дайым кандай модуль менен кошо чыгат. Модуль деген биз муну absolute value, англис тилинде absolute value деп көргөн болчубуз. Андан сырткары калгандарда болсо башка модулден сырткары калган нерселерде, калгандарда бул жакта, өзүңөр көргөндөй, биздин даража же болбосо квадраттык тамырдын ичиндеги даража, өзүңөр, квадраттык тамырдын ичинен чыккан бир сан сыртка чыгып жатканда модуль менен кошо чыгат. Албетте, бул эмне дегени? Квадраттык тамырдын ичинен чыккан ар кандай сан сыртка оң сан болуп чыгат. Квадраттык тамырдын ичинен эч качан терс сан чыкпайт деп айта алышыбыз мүмкүн. Андан сырткары бул жакта, өзүңөр көргөндөй, башка бир ыкмаларды эстеп өтүп кете турган болсок, тамырлардын даражалары бирдей болсо, өзүңөр көргөндөй, квадраттык тамырдын ичинде а көбөйтүлгөн, квадраттык тамырдын ичинде б, а көбөйтүлгөн б, булардын тамырлардын даражалары бирдей. Өзүңөр көргөндөй, мунуктар даражасы жазылбаганына караганда 2, ал эми бнын даражасы да бул жакта жазылбаганына караганда 2. Булардын даражасы да бирдей болсо, анда мен жана бул эки квадраттык тамырдын арасында же болбосо эки тамырдын арасында көбөйтүү амалы болсо, анда мен булардын даражасы бирдей болгон үчүн бир тамырдын ичине жазып алышым мүмкүн, тамырдын ичинде а көбөйтүлгөн б түрүндө. Биз көбүнчө жалпы республикалык тестирлөөдө тушубузга чыгышы мүмкүн болгон суроолордун бири. Андан сырткары башка бир суроолордон кандай суроолор чыгышы мүмкүн? Бизге бул жерде берилген бул типтеги суроолор чыгышы мүмкүн. Өзүңөр көргөндөй, бул жакта тамырдын ичинде а плюс 2 көбөйтүлгөн тамыр б, булар, өзүңөр көргөндөй, квадраттык тамырлар. Булардан сыртка чыгып жатканда мен бул жакта б, өзүңөр көргөндөй, м көбөйтүлгөн н түрүндө берилген, ал эми а болсо м кошулган м. Өзүңөр көргөндөй, анын биринчи саны менен бнын биринчи саны бирдей, ал эми анын экинчи саны менен бнын экинчи саны да бирдей. Жана бул жакта бир гана а менен бны өзгөчөлөнтүп турган булардын м менен ннин арасындагы амалдар: ада м кошулган м же болбосо м плюс н, ал эми б болсо м көбөйтүлгөн н түрүндө берилип өтүлгөн. Албетте, биз буларды бул түрдө жазып алышыбыз үчүн биринчи мен бны, өзүңөр көргөндөй, м көбөйтүлгөн н түрүндө жазып алдым, ал эми аны болсо м плюс н түрүндө жазып алдым. Өзүңөр, биринчи сандарыбыз окшош, м, м, экинчи сандарыбыз да окшош, бир гана айырмаланып турган алардын арасындагы амалдар. Анда эмесе мен бул санды сыртка тамыр м плюс тамыр н түрүндө жазып көрсөтө алышым мүмкүн. Бул жактагы бул плюс же болбосо кошуу амалы тамырдын ичиндеги кошуу менен өзгөрөт. Мисалы үчүн, бул жакта тамырдын ичинде минус деп берилген болсо, а минус 2 көбөйтүлгөн тамыр б деп берилген болсо, анда сыртка чыкканда да тамыр м көбөйтүлгөн тамыр н деп көрсөтүлүшү да мүмкүн. Биз бир аздан бул темалар жөнүндө бир, эки, биринчи жана экинчи мисал боюнча же болбосо көрсөтүлгөн жол боюнча көп деле түшүнүксүз жер болбосо керек, бирок биз көбүнчө үчүнчү жана төртүнчү көрсөтүлгөн ыкмалар боюнча кээде түшүнүүдө проблемалар болушу мүмкүн. Булар жөнүндө биз силер менен бир аздан да кошумча мисалдар аркылуу буларды. Тактап, токтоп өтүп кеткенге аракет кылабыз. Андан сырткары бизге берилген көбүнчө тамырлар менен байланышканда, мага, мисалы үчүн, а бөлүнгөн тамырдын ичинде б деген бир сан берилген болсо, бул жакта өзүңөр көргөндөй, рационалдык түрдө берилген туюнтма. Бул туюнтмада бөлүмдү карай турган болсок, тамыр б. Биз көбүнчө бөлүмдү ар дайым, кандай десек, тамыр түрүндө көргүбүз келбейт же болбосо математикада көрсөтүлүп жатканда көбүнчө тамырлар бөлүмдө калуусун каалабайбыз. Ошол себептен биз бул жакта бөлүмдөгү тамырды жок кылып алуу үчүн сырт жагында же болбосо алымды да, бөлүмдү да тамыр б же болбосо бөлүмдөй бирдей бөлүм менен көбөйтүп алышыбыз керек. Анда эмесе а көбөйтүлгөн тамыр б бөлүнгөн тамыр б менен тамыр бны көбөйтүп турган болсом, өзүңөр, бул жакта экинчи ыкманы колдоном. Себеби булардын да, өзүңөр көргөндөй, даражалары бирдей, экөө тең квадраттык тамыр. Анда эмесе квадрат тамыр бири бири менен көбөйткөнүндө б көбөйтүлгөн б, б квадрат болот. Ал эми б квадрат тамырдан сыртка чыкканда, өзүңөр көргөндөй, а көбөйтүлгөн тамыр б жогорусу же болбосо алымы, ал эми бөлүм болсо, б квадрат тамырдан сыртка чыкканда б болуп чыгат. Өзүңөр көргөндөй, бул жакта бөлүмдө тамыр калган жок, жөн гана бир таманын өзү калды. Андан сырткары башка кандай ыкмалар болушу мүмкүн? Бул жакта, өзүңөр көргөндөй, бөлүмдө бир гана сан бар эле. Ал эми биз муну бөлүмдө бир гана сан эмес, башка бир туюнтма болуп калса, кандай чыгарышыбыз мүмкүн? Мисалы үчүн, а бөлүнгөн тамыр б минус с деген бир сан берилген болсо, биз муну кандай чечип алышыбыз мүмкүн? Же болбосо бул жакта, өзүңөр көргөндөй, тамырда минус тамыр б деген же болбосо бөлүмдө тамыр б деген туюнтма турат. Биз муну кандай жок кылып алышыбыз мүмкүн? Албетте, бул жакта биринчи мисалдан өзгөчөлөнүп, бул жакта бир туюнтма берилген, тамыр б минус с деп. Муну жок кылып алуу үчүн мунун оңой жолу: биринчи бизге берилген бөлүмдү, бөлүмдөгү сандарды ошол эле бойдон жазып алабыз, тамыр б жана сны. Бир гана бул жакта өзгөргөн нерсе плюс болот, минус болсо плюс, плюс болсо минус деп өзгөртүп алышыбыз мүмкүн. Анда эмесе алымды да ошол эле сан менен көбөйтүп алабыз. Буларды көбөйтүп алганыбызда, өзүңөр көргөндөй, а көбөйтүлгөн кашанын ичинде тамыр б плюс с бөлүнгөн, ал эми тамыр б минус с көбөйтүлгөн тамыр б плюс сны көбөйтүп алганыбызда, буларды оңой жолу биринчи сандардын квадраты минус экинчи сандардын квадраты деп жаза алсак болот. Биринчи сандардын квадраты, тамыр б менен тамыр бны көбөйтүп турган болсок же болбосо тамыр бнын квадраты эмне болот? Окшош сандар болгон үчүн б гана болуп чыгат. Ал эми экинчи саны минус экинчи сандын квадраты, экинчи сандын квадраты с, с квадрат түрүндө жазып алышыбыз мүмкүн. Бизге берилген кыскача тамыр боюнча тушубузга чыгышы мүмкүн болгон суроолорду ушул силерге биринчи бетте берилген информациялар аркылуу же болбосо маалымат аркылуу оңой гана чыгарып алышыңыздар мүмкүн. Каалагандар болсо, доскадагы жазууларды дептериңизге жаза алсаңыздар болот. Бир мүнөттүк убакыт берейин, андан кийин силер менен сабагыбыздын биринчи бөлүгүн же болбосо биринчи бөлүгүндөгү биринчи суроону чыгарганга баштайлы. Доскада жазууну жазып алган болсоңуздар, анда силер менен бүгүнкү сабагыбыздын биринчи суроосун чыгарганга баштайлы. Сабагыбыздын биринчи суроосу төмөндөгүдөй. Өзүңөр көргөндөй, тамырдын даражасы, биринчи тамырдын даражасы 4, ал эми экинчи тамырдын даражасы 3 жана минус экинин төртүнчү даражасы дагы төртүнчү даражадагы тамыр минус куб тамырдын ичинде минус 8. Албетте, мунун жообу кандай чыгат? Биз көбүнчө бул жерде ката кылабыз. Ошол себептен бизге жөнөкөй жана оңой көрүнгөн суроо, бирок мунун жоопторунда биз көпчүлүк. Ката жооп берип калабыз. Ушул себептен биринчи суроо деп бул суроону тандап алдым. Силерге да бир аз да убакыт берейин, бул суроону чыгарып көрсөңүздөр, жообу кандай болот. Албетте, жоопторун Турконов программасы аркылуу жазып жөндөсөңүздөр болот деп айткан мезгилдин өзүндө гана Жалал Абад кыздар лицейинен биринчи жообубуз келди, 4 деп. Албетте, алардын айткан жообу туура болсо керек деп ойлойм, себеби мындан мурдагы сабактарда да активдүү катышып, туура жооп берип жатышкан. Кадамжайда 4 деп жооп бериптир. Албетте, биздин башка сабактарда да актив катышып жаткан Жалал Абад кыздар жана Кадамжай лицейлери да кайрадан бул сабакта да активдүү катышып жатышат. Башка лицейлерибиз да, албетте, жооптор болсо, жоопторду бизге Турком программасы аркылуу калтырсаңыздар болот. Бир аз да күтө турайлы, балким, башка жообу болгон лицейлер болсо, алар да же болбосо бизди YouTube аркылуу көрүп жаткан лицейлер болсо, алар да бизди сурообузду чыгарып жатышкандыр. Албетте, силерге берилген бир мүнөттүк убакыт өз аягына жетти деп ойлойм. Анда эмесе мен бул суроону силер менен бирге чыгарып көрүүгө аракет кылайын. Биринчи мага берилген тамырлардан мен биринчи тамырды алып алайын. Төртүнчү даражадагы тамырдын ичинде -2нин төртүнчү даражасы. Бул суроону кандай чыгарабыз? Биринчи, биз көпчүлүк чыгарып жатканда, өзүңөр көргөндөй, тамырдын даражасы жуп болсо, анда ал тамырдын ичинен эч качан терс сан чыкпайт. Бул деген ал тамырдын ичинен ар дайым оң сан чыгат дегени. Өзүңөр көргөндөй, бизге берилген, мен алган биринчи тамырдын да даражасы 4. 4 бул, албетте, жуп сан болгондуктан, анда эмесе бул тамырдын ичинен эч качан кандай терс сан чыкпашы керек же болбосо минус сан чыкпашы керек. Андан сырткары, анда эмесе биринчи кандай чыгат? -2нин төртүнчү даражасы деп турат. Мунун ичинен биринчи сурообузда, биринчи слайдыбызда да карап өткөнүбүздө, биринчи слайдыбызда кандай болчу? Тамырдын даражасы жуп болсо, анда сыртка кандай болуп чыгат? Модулдун ичине чыгат эле ал сан. Анда эмесе бул жакта карагыла, -2 болчу, анда даражасы 4 болгондуктан, ал модулдун ичинде алып чыктым -2. Албетте, бул сыртка чыкканда, модулунан сыртка чыкканда -2 2 болуп чыгат. Анда эмесе мен биринчи бөлүкчөдөгү же болбосо биринчи тамырдын жообун таап алдым, 2 экен. Ал эми экинчи тамырды карай турган болсом, экинчи тамыр үчүнчү даражадагы тамырдын ичиндеги -8. -8. Албетте, мен -8ди кандай жаза алсам болот? Барабар үчүнчү даражадагы тамырдын ичинде -8ди мен -2нин кубу деп жазып алсам болот. Анда эмесе, ал эми өзүңөр көргөндөй, тамырдын даражасы так сан болсо, сыртка кандай болот? Бул жакта мунун ичинде кандай болсо, ошондой чыгышы мүмкүн. Мунун ичинде, мисалы үчүн, оң сан болсо оң сан, терс сан болсо терс сан чыгышы мүмкүн. Анда эмесе өзүңөр көргөндөй, түздөн түз тамыр, бизге берилген тамырдын даражасы так сан болгондуктан, анын ичинде -2 бар, -2 да сыртка түздөн түз чыгат. Анда эмесе мен жазып алайын. Биринчи мен мага берилген биринчи тамырдын ордуна 2ни жазып алдым. Минус, ал эми экинчи тамырдын ордуна эмне жазам? -2 жазам. Экинчи тамырдын ордуна -2 жазып алдым. Өзүңөр билесиздер, биз көпчүлүк ушул жерде ката кылабыз, себеби бул жакта -2 чыкты. Бул минус менен бул минус экөө башка башка минус. Биз көпчүлүк ушул жерде ката кылгандыктан, жоопторубуз ката чыгып калышы мүмкүн. 2 минус -2 минус минус, албетте, плюс болот, +2 барабар 4 деген жооп келип чыкты. Албетте, бул сурообузга Жалал Абад кыздар лицейи жана Кадамжай лицейлери туура жооп беришти. Аларды туура жооп бергендиктери үчүн куттуктайбыз жана бул сурообуздун жообун жазып алыш үчүн силерге бир аз да убакыт беребиз. Андан кийин сабагыбызды сурообуздун экинчи бөлүгү менен улантабыз. Каалагандар бул суроону жазып жатканда, биз көбүнчө жалпы республикалык тестирлөөдө тушубузга чыккан жана колонка түрүндө берилген суроолорду, биринчи 30 суроонун ичинде чыккан суроо типтерин силерге тааныштырып өтүп кетсем. Бул суроо типтеринде бизде көбүнчө кандай тамырлар менен байланышкан суроолор да, албетте, чыгат. Мисалы үчүн, бизге берилген бир колонка болсо, бул биздин биринчи колонка жана бул биздин экинчи колонка. Жана бул колонкалардын ичинде көбүнчө тамырлар менен байланышкан, албетте, суроолор чыгат. Биринчи колонка А колонкасы, ал эми экинчи колонка Б колонкасы. Жана бул колонкаларда, мисалы үчүн, бизге мындай суроо берилген болсо: тамырдын ичинде, квадраттык тамырдын ичинде үч, ал эми экинчисинде болсо куб тамырдын ичинде, мисалы үчүн, беш деген суроо. Булардын кайсынысы чоң деп берилген суроолор биздин тушубузга көп чыгат. Албетте, биз бул типтеги, өзүңөр көргөндөй, экөө тең тамыр, тамыр менен байланышкан суроолор: А колонкасы чоңбу же болбосо тамыр үч чоңбу, же болбосо куб даражадагы тамырдын ичиндеги беш чоңбу деген суроолор болушу мүмкүн. Албетте, биз биринчи бул типтеги суроолорду чыгарып жатканыбызда биринчи биз көңүл бурушубуз керек болгон нерсе — алардын даражалары. Биринчи бизге берилген А колонкасындагы тамырдын даражасы эки, жазылбаган болсо, анда эки деп алып алсак болот. Мен бул жерге жазып алайын оңоюраак көрүш үчүн. Ал эми экинчи Б колонкасында берилген тамырдын даражасы үч. Анда эмесе биринчи биз бул даражаларды жалпы бөлүүчүсүн табабыз. Биринчи мунуку эки, мунуку үч болсо, булардын жалпы бөлүүчүсү эмне болот? Албетте, же болбосо түздөн түз экөөнү көбөйтүп алсак деле болот. Эки менен үчтү көбөйткөнүбүздө булардын жалпы бөлүүчүсү алты экен. Анда эмесе мен биринчи колонканы алдым, тамыр үч, ал эми экинчи колонканы куб тамыр беш. Анда булардын эмне болчу? Жалпы бөлүүчүсү алты болчу. Мен эки жакты тең анда алтынчы даражасын алып алам. Эки жактын тең алтынчы даражасын алып алдым. Алтынчы даражасын алып алганда, анда эмесе мен бул суроону оңой гана чыгарып алышым мүмкүн. Алтынчы даражасын алганымда бул жактан биринчи жообубуз А колонкасы 27 чыгат. Ал эми Б колонкасын текшерип көргөнүбүздө, Б колонкасында, өзүңөр көргөндөй, бул жакта 25 чыгат. Өзүңөр көргөндөй, анда эмесе кайсынысы чоң экен? Бизде 27 чоңбу же 25 чоңбу деген жооп келип чыкты. Албетте, анда эмесе А колонкасы же болбосо тамыр, квадраттык тамырдын ичинде үч чоң экен деп көрсөтүп алышыбыз мүмкүн бул сурообузга. Ушул сыяктуу суроолор бизде көбүнчө жалпы республикалык тестирөөдө көп чыгат. Албетте, бул типтеги суроолорго да көңүл буруп өтсөңүздөр, өзүңөргө пайдалуу болот деп ойлойм. Каалагандар болсо, бул суроонун жообун жазып алсаңыздар болот. Андан кийин кийинки суроо менен сабагыбызды улантабыз. Суроонун жообун жазган болсоңуздар, анда кийинки суроо менен сабагыбызды улантайлы. Кийинки сурообуз төмөндөгүдөй. Бул жакта, өзүңөр көргөндөй, тамырдын ичинде ондук бөлчөктөр бар. Бул суроо кандай чыгарылат? Бир мүнөттүк убакыт берели, андан кийин кийинки силер менен бирге суроону чыгарайлы. Жакшы, Жалал Абад кыздар лицейи жооп берди, артынан эле Ош кыздар лицейи да жооп берди. Баарынын жообу бир деп келип жатат. Жакшы, андан сырткары бизди YouTube аркылуу көрүп жаткан көрөрмандарыбыз болсо, алар үчүн бир аз да убакыт берели, алар да бул суроону чыгарып көрүшсүн. Жакшы, азырынча бул сурообузга жооп берген Эки лицейибиз болду: Жалал Абад кыздар лицейи жана Ош кыздар лицейи. Ош кыздар лицейи да биздин сабактарыбызга активдүү катышып жаткан лицейлерибизден бирөө. Жакшы, бул сурообуздун жообун биринчи чыгара турган болсок, мен бул суроонун эң оңой жолу ондук бөлчөктөрдү мен рационалдык түрдө, рационалдык сан түрүндө жазып алып чыгарсам, мен үчүн оңоюраак болот деп ойлойм. Албетте, мен 16-ны кантип, 0,16-ны кандай кылып жазсам болот? Тамырды ачтым. Жогоруда өзүңөр көргөндөй, нөлдөн кийин эки сан бар, 16. Анда эмесе 16 бөлүнгөн 100 деп жазып алсам болот. Эмнеге 100? Себеби нөлдөн кийин эки сан бар. Эки сан болсо, ошончо ноль болуш керек. И кошулган тамырдын ичинде 64, нөлдөн кийинки эки санды жазып алдым, 64. Андан кийин мында бөлүнгөн 100 деп жазып алсам болот, себеби нөлдөн кийинки же болбосо үтүрдөн кийинки десек туура болот. Нөлдөн кийин десек, балким, ката болуп калышы мүмкүн. Үтүрдөн кийин эки сан бар, ошол себептен эки ноль жазып алып жазсам болот. Минус тамырдын ичинде үтүрдөн кийинки сан 0,4, 0,4-тү мен төртүн жазып алам, бөлүнгөн. Андан кийин үтүрдөн кийин эки сан бар, анда эки ноль жана жанына 100 жазып алам. Жана бул жакта өзүңөр көргөндөй, мен алым жана бөлүмдөрдөгү булардын бизге берилген тамырлардын даражасы бирдей болгон үчүн алым жана бөлүмдү бөлөк бөлөк жазып алсам болот. Тамырдын ичинде 16 бөлүнгөн тамыр 100 минус тамырдын ичинде 64 бөлүнгөн тамыр 100. Минус эмес, албетте, бул жакта ката өттү, бул жак плюс болот. Минус тамырдын ичинде 4 бөлүнгөн тамырдын ичинде 100 барабар. 16 квадраттык тамырдан сыртка чыкканда, албетте, 4 болуп чыгат. Ал эми 100 квадраттык тамырдан сыртка чыкканда 10 болуп чыгат. Плюс 64 квадраттык тамырда сыртка чыкканда 8 болуп чыгат, бөлүнгөн 110 болуп чыгат. Минус 4 квадраттык тамырдан сыртка 2 болуп чыгат. Ал эми 10 болсо, өзүңөр билгендей, квадрат тамырдан сыртка, 100 болсо, квадрат тамырдан сыртка 10 болуп чыгат. Өзүңөр көргөндөй, бизге берилген бөлчөктөрдүн бөлүмдөрү баардыгы 10, 10, 10 жана 10. Бөлүмдөрү бирдей болгондуктан, мен алымдардын суммасын жаза алсам болот. 4 плюс 8 — 12, 12 минус 2 — 10 болот. Ал эми бөлүмдөр бирдей, 10 бөлүнгөн 0 барабар 1. Албетте, бул сурообузга Жалал Абад кыздар лицейи жана Ош кыздар лицейи туура жооп беришти. Алардын туура жооп бергендиктери үчүн куттуктайбыз жана бул суроону жазып алыш үчүн силерге бир аз да убакыт беребиз. Жакшы, менин оюмча, Кадамжай лицейи бул суроонун жообун жазып бүткөн окшойт. Кийинки суроо үчүн даяр деген мааниде үтүр белгисин жөнөттү бизге. Макул, анда эмесе биз силер менен кийинки сурообузга карай турган болсок. Кийинки сурообуз төмөндөгүдөй. Бул суроого кошумчалап кете турган болсом, бизге берилген бул туюнтмаларды жөнөкөйлөткүлө. Кантип жөнөкөйлөтсөк болот? Кызыл Кыя лицейи four root six деп жооп бериптир. Жакшы, башка жооп болгон лицейлерибиз? Бул сурообузга биринчи болуп Кызыл Кыя лицейи жооп берди. Жалал Абад кыздар лицейи да Кызыл Кыя лицейи менен бирдей жооп берди. Жакшы, four root of six. Ош кыздар лицейи да. Жакшы, азырынча баардык лицейлерибиз бирдей жооп берип жатышат. Албетте, менин оюмча да, алардын баардыгынын жообу туура деп ойлойм. Башка Кадамжай лицейи азырынча жооп берген жок. Башка жообу болгон лицейлерибиз болсо, албетте, аларды да көрүп турайлы. Кыскача силерге берилген мүнөт өз аягына жетти деп ойлойм. Анда эмесе бул суроону биринчи чыгарып көргөнгө аракет кылайлы. Өзүңөр көргөндөй, бул суроолордо мен биринчи ар бир тамырды өзгөчө, ар бирин башка башка кылып көрүп чыгайын. Биринчи тамыр 24 дейт. 24тү мен кантип жаза алсам болот? Биринчи мен 24тү экиге бөлсөм, 12 чыгат. 12ни экиге бөлсөм, 6. 6ны экиге бөлсөм, 3. Ал эми үчтү үчкө бөлсөм, 1 чыгат. Анда эмесе мен тамыр 24түн ордуна эмне жаза алсам болот экен? Тамырдын ичинде экинин квадраты көбөйтүлгөн эки көбөйтүлгөн үч деп жазып алсам болот экен. Ал эми минус 54түн ордуна эмне жазып алышым мүмкүн? 54тү да 24 сыяктуу эле кандай жөнөкөйлөтүп алсам, 54тү экиге бөлө турган болсом, 27. 27 экиге бөлүнбөйт. Анда эмесе мен ону үчкө бөлөм. Үчкө бөлсөм, 9. 9ду үчкө бөлсөм, 3. 3тү үчкө бөлсөм, 1. Анда эмесе мен 54тү кандай жаза алсам болот? Минус 54түн ордуна эки көбөйтүлгөн үч көбөйтүлгөн үчтүн квадраты түрүндө жазып алсам болот экен. Ал эми 150нү кантип жазсак болот? 150. 150нү экиге бөлүп алсак, 75. 75 экиге бөлүнбөйт. Анда эмесе экиден бир чоң жөнөкөй сан, үчкө бөлүп алам. Үчкө бөлүп алсам, 25. 25 бешке бөлүнөт, 5. Бешти да бешке бөлсөм, 1. Анда эмесе мен 150нү кандай жаза алам? Тамырдын ичинде эки көбөйтүлгөн үч көбөйтүлгөн бештин квадраты деп жазсам болот. Өзүңөр көргөндөй, мен мага берилген сандарды ар бирин бирден бирден карап чыгып, тамырдын ичине жазып алдым. Барабар. Анда эмесе өзүңөр көргөндөй, биринчи тамырдын ичинде экинин квадраты көбөйтүлгөн эки көбөйтүлгөн үч. Анда эмесе бул жактан экинин квадраты түздөн түз эмне, тамырдан сырткары чыгат. Эмне болуп чыгат анда? Экинин квадраты сыртка эки болуп чыгат. Ал эми тамырдын ичинде эки көбөйтүлгөн үч, булар тамырдын ичинде калат. Эки көбөйтүлгөн үч, тамыр 6. Минус. Андан кийинки тамырды карай турган болсом, андан кийинки тамырдын ичинде үчтүн квадраты тамырдан сыртка чыгат, үч болуп. Ал эми тамырдын ичинде эки жана үч калат. Бул жакта эки көбөйтүлгөн үч, 6 болуп калат. Кошулган кийинки тамырдын ичинде эки көбөйтүлгөн үч көбөйтүлгөн бештин квадраты. Бул жакта бештин квадраты сыртка чыгат, эмне болуп? Беш болуп чыгат. Ал эми тамырдын ичинде эки көбөйтүлгөн үч калды, бул да тамыр 6. Өзүңөр көргөндөй, мага берилген ар бир тамырларда бул жакта тамыр 6, тамыр 6 жана тамыр 6 жалпы бөлүүчү болуп калды. Анда эмесе мен калганын кантип жазсам болот? Качан ачам? Биринчи саныбыз 2 минус 3, экинчи тамырдын алдындагы минус 3 и кошулган плюс 5. Кашан жапкандан кийин тамыр 6ны жазып алдым. Өзүңөр көргөндөй, 2 минус 3, биринчи кашанын ичинен бүтүрүп ала турган болсок, 2 минус 3 минус 1, минус 1 плюс 5, албетте, 4 көбөйтүлгөн тамыр 6 болуп чыкты. Албетте, бул сурообузга Кызыл Кыя лицейи, Жалал Абад кыздар лицейи туура жооп беришти. Ош кыздар лицейи да бул сурообузга туура жооп беришкен болчу. Бул үч лицейибиз, бул лицейлерибизди өзгөчө куттуктап өтөбүз. Кайрадан бул жакта силерге эскертип өтүп кете турган болсом, ар бир санды же болбосо ар бир тамырдын ичиндеги санды өзгөчө бирден бирден карап чыктым жана буларды жалпы бөлүүчүлөрүн жазып алдык. Жалпы бөлүүчү, өзүңөр көргөндөй, тамыр 6. Баардыгында тамыр 6ны кашадан сырткарыга жазып алып, а кашанын ичинде болсо калган сандар жазып алып. Калган сандар бул жакта 2, бул жакта минус 3, ал бул жакта плюс 5. Аларды да кашанын ичине жазып алып, 2 минус 3 плюс 5, албетте, 4кө барабар, көбөйтүлгөн тамыр 6 деп жазып алдым. Бул суроонун жообу 4 көбөйтүлгөн квадраттык тамыр 6 деп белгилеп өтүп кетсек болот. Каалагандар бул сурообуздун жообун жазып алса болот. Бир аздан кийин кийинки сурообуз менен сабагыбызды улантайлы. Суроонун жообун жазып алган болсоңуздар, анда кийинки суроо менен сабагыбызды улантсак болот. Кийинки сурообуз, албетте, төмөндөгүдөй. Өзүңөр кайрадан эле ондук бөлчөк түрүндө берилген суроолор жана бул суроонун жообу. 0,4 деп Кызыл лицей жооп бериптир биринчи болуп. Жакшы. Башка жообу болгон лицейлерибиз, аларды да жообун күтөйлү. Кадамдык лицей Г варианты деп жооп бериптир, 1 деп. Башка бизге суроо сурагандар да бар. Жалал Абад кыздар лицейи да 0,4 деген жоопту беришиптир. Жакшы, бир аз да күтүп турайлы. Жакшы, Чокто кыздар ютубтагы онлайн сабактын ссылкасын жөнөтө аласызбы деп суранышыптыр. Чокто кыздар лицейи, мен бул жакта чынын айтсам, ал ссылканы билбейт экенм. Бул жакта IT айдисибиз менен байланышып көрсөңөр болот. Албетте, IT айдисибиз Эдгор Рахманов блогер менен отурат. Алар менен жазып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Жана бул сурообуздун жообун силер менен биринчи чыгарганга аракет кылайлы. Албетте, өзүңөр көргөндөй, тамырдын ичинде ондук бөлчөктөр. Бул ондук бөлчөктөрдү кантип чыгарып алсак болот? Биринчи, мен мага берилген тамырдын ичинде 0,4-тү кантип жазып алсам болот? Биринчи, тамырды жазып алдым. Үтүрдөн кийин бир гана сан 4 бөлүнгөн, анда эмесе аны 10го бөлөм. 4 бөлүнгөн 0, 0,4-кө барабар. Минус 9 бөлүнгөн 10 плюс эки жарым. Эки жарымды кандай жазсам болот? 25 бөлүнгөн тамырдын ичинде 10 түрүндө жазсам болот. Бөлүнгөн тамырдын ичинде 10. Албетте, мен бул жакта бир тамырдын ичинде алым менен бөлүмдү башка-башка кылып жаза алсам болот. Алым менен бөлүмдү башка-башка кылып жаза ала турган болсом, анда өзүңөр көргөндөй, тамыр 4 бөлүнгөн тамыр 10 минус тамыр 9 бөлүнгөн тамыр 10 плюс тамыр 25 бөлүнгөн тамыр 10 деп белгилеп алсам болот. Албетте, булар да бөлүнгөн тамыр 10 дейт. Өзүңөр көргөндөй, бул суроону кайрадан уланта турган болсок, жогоруда тамыр 4 сыртка эмне болуп чыгат? Тамырдан сыртка 2 болуп чыгат. Ал эми ас жакына же болбосо бөлүмдө тамыр 10 бар. Ал эми кийинкиси тамыр 9 сыртка 3 болуп чыгат. Тамыр, ал эми бөлүм тамыр 10. Кийинкиси кошулган 25 тамырдан 5 болуп чыгат, бөлүнгөн тамыр 10. Жана булардын баардыгын астында өзүңөр көргөндөй тамыр 10го бөлүнгөн. Албетте, бул жакта барабар символду бул жерге жазып алсак болот. Өзүңөр көргөндөй, жогоруда алымда баардыгынын бөлүмдөрү бирдей. Тамыр 10, тамыр 10, тамыр 10. Анда биз алардын алымдарын бирдей кылып жазсак болот. 2 минус 3 минус 1 минус 1 плюс 5 4. 4 бөлүнгөн тамыр 10 жана эң астындагы бөлүнгөн тамыр 10 деп жазсак болот. Албетте, бул жак тамырдын астына 1 деп жазсам да болот. Жана бул жерден өзүңөр көргөндөй, эмне рационал сандарды көбөйтүү сабагында эстеп өтүшүбүз керек болгон биринчи сабагыбыз. Сырткы жактарды бири менен көбөйтүп алабыз. 4 көбөйтүлгөн 1, 4 бөлүнгөн ички жактарды да бири менен көбөйтүп алабыз. Тамыр 10 көбөйтүлгөн тамыр 10 эмнеге барабар? 10го барабар. Жана муну жөнөкөй эле турган болсок, силер айткандай, суроодун жообу 0,4 болуп калат. Албетте, бул сурообуз үчүн Ош кыздар лицейи, Жалал Абад кыздар лицейи, Кадамжай лицейлери туура жооп бериптир. Бул сурообузга туура жооп бергенде. Азырынча сурообуздун туура жообу ушул типте. Сурообузга туура жооп бергендерди куттуктайбыз жана бул суроонун жообун жазып алыш үчүн бир аз да убакыт беребиз. Мындан кийинки сурообуз, силерге эскертип өтүп кетейин. Бүгүнкү сабагыбыздын биринчи бөлүгүнүн акыркы суроосу болот. Андан кийин силер менен 5 мүнөттүк бир тыныгуу беребиз. Тыныгуудан кийин кайрадан сабагыбызды улантабыз деп ойлойм. Азыр бул суроонун жообун жазып алганыңыздардан кийин бүгүнкү сабагыбыздын биринчи бөлүгүнүн акыркы суроосун силер менен бирге иштеп чыгарабыз. Сурообуздун жообун жаза алган болсоңуздар, анда бүгүнкү биринчи бөлүгүнүн акыркы суроосун берип өтүп кетейин. Теңдемени чыгаргыла деп берилген суроо. Албетте, бизде экзаменде же болбосо жалпы республикалык тестилөөдө чыгышы мүмкүн болгон типтеги суроолордон бирөө. Жакшы, азырынча Б варианты деп жооп беришиптир Кадамжай лицей. Ал эми Кадамжай лицейинде экинчи класс болсо, Тамрон деп жооп беришиптир. Жакшы, Кызыл лицей да Б варианты деп жооп бериптир. Жалал Абад кыздар лицей да Б варианты деп жооп беришиптир. Жакшы. Башка жообу болгон лицейлерибиз болсо, албетте, алар да жоопторун программа аркылуу жазып калтырышса болот. Бүгүнкү сабагыбызда өзгөчө актив катышып жаткан Кадамжай лицейи ар дайымкыдай жана Жалал Абад кыздар лицейин өзгөчө куттуктап өтөм. Андан сырткары Кызыл Кыя жана Ош кыздар лицейи да бүгүнкү сабактарыбызда активдүү катышып башташты. Аларга да өзгөчө рахматымды айтып өтөм. Жана бул суроону силер менен бирге чыгарып көрөйлү. Биринчи, бизге бул типтеги суроолорду кандай чыгарсак болот? Теңдеме менен берилген суроолордо биринчи биз x жалгыз калтырышыбыз керек. Анын оңой жолу эмне кылсак болот? Биринчи, эки жак тең квадратка алып алып, сурообузду улантсак деле болот. Биринчиси же болбосо x жалгыз калтырсак деле болот. Биринчи мен x жалгыз калтырып алып турган болсом, x барабар 5 бөлүнгөн тамырдын ичинде 2,5 деп көрсөтүп алсак болот. X'и бул түрдө көрсөтүп алдык. Ал эми бизде бул жакта жооптоо варианттарыбызда мындай жооп жок. Анда эмне кылып алсак болот? Эки жак тең тамыр 2,5 менен көбөйтүп алсак болот. Тамыр 2,5 көбөйтүлгөн тамыр 2,5. Албетте, бул методдор менен уланта турган болсок, өзүңөр көргөндөй, сурообуздун улануусу же болбосо сурообуз үчүн көп убакыт алган бир типтеги жол болуп калат. Бул жактан өзүңөр көргөндөй, 5 көбөйтүлгөн тамырдын ичинде 2,5 бөлүнгөн 2,5ды тамыр 2,5, тамыр 2,5 көбөйтсөк, 2,5 болот. Бул жактан 5 менен 2,5 бири бирине жөнөкөй экен, 2 көбөйтүлгөн тамырдын ичинде 2,5 болот. Албетте, бул типтеги суроо жооптордо бизде вариант. Анда эмесе бул суроону оңоюраак чыгаруунун жолу: эки жактын тең квадратын алып алабыз. Өзүңөр көргөндөй, биринчи бөлүк менен экинчи бөлүктүн тең, эки жактын тең квадратын алып алып, бул сурообузду улантсак деле болот. Анда эмесе өзүңөр көргөндөй, бул жактагы квадрат бир гана мезгилдин өзүндө тамыр 2,5га да жана xке да тиешелүү. Муну унутпайбыз. 2,5 тамыр 2,5дын квадраты эмне болот? Тамыр кетет, анда 2,5дын өзү калат. Көбөйтүлгөн xтин квадраты барабар 5тин квадраты 25. Анда эмесе x квадрат барабар 25 бөлүнгөн, бул жакта xти жалгыз калтырышым керек. Анда эмесе 2,5ды бул жака алып өтүп алам. 2,5. X квадрат барабар эмнеге барабар болот? 25ти 2,5ке бөлө турган болсом, 10 болот. Албетте, анда xтин өзүн жалгыз калтыруу үчүн эки жактын тең тамырын алам. Өзүңөр көргөндөй, эки жактын тең тамырын алганда x квадрат сыртка x болуп чыгат, ал эми бул жакта болсо тамыр 10 деген жооп калат. Албетте, өзүңөр көргөндөй, бул жакта эки ыкма менен деле жоопту чыгарышыбыз мүмкүн, бирок өзүңөр көргөндөй, биринчи чыгарып көргөн ыкмабыз менен жоопко жетүү бир аз да оор, татаал же болбосо биз каалаган варианттагы жооп чыкпай атат. Ал эми экинчи вариант менен болсо, өзүңөр көргөндөй, биринчи жөн гана эки жактын тең квадратын алып алдым. Ал жол менен биздин сураган же болбосо бизге берилген варианттардагы жооптор келип чыкты. X барабар тамыр 10 деп. Албетте, бул сурообузга Кадамжай лицей, Кызыл Кыя, Жалал Абад кыздар жана Ош кыздар лицей, төрт лицей туура жооп беришти. Аларды жоопторго туура жооп бергендери үчүн куттуктап өтөбүз. Жана силер менен 5 мүнөттүк тынуу 5 мүнөттөн кийин кайрадан онлайн сабак аркылуу жолугушканча деп калам. Жалпы республикалык тестилөөгө даярданып жаткан окуучулар, сабагыбыздын экинчи бөлүгүн силер менен баштайлы. Анда эмесе, сабагыбыздын экинчи бөлүгүнүн биринчи суроосуна көңүл буруп койсоңуздар. Сабагыбыздын кийинки суроосу төмөндөгүдөй. Бул суроо үчүн бир мүнөттүк убакыт берели. Суроону да чыгарып көрсөңүздөр болот. Албетте, бул типтеги суроолордо кадан эле биринчи болуп жооп берди бул вариант деп. Бул типтеги суроолордо силердин биринчи көңүл бурушуңар керек болгон нерсе бизге берилген тамырлардын арасындагы амал жана ал амалга байланыштуу болуп, ал тамырлардын, эки тамырдын тең даражаларына көңүл буруп өтүшүбүз керек. Жакшы, азырынча бул сурообузга биринчи Кадамжай лицей, Кызыл-Кыя лицей, Кадамжай лицей жооп берди, Жалал Абад кыздар лицейи да жооп беришти. Баардыгынын тең жооптору Б, Б, Б варианты деген жооптор да келип жатат. Жакшы, В варианты деп жооп бергендер да бар. Анда эмесе, биз бул сурообузду бир аз да убакыт берели, балким, бизди YouTube аркылуу көрүп жаткан көрөрмандар да бул суроонун жообун чыгарышып жаткандыр. Андан кийин сурообузга сиздер менен бирге чыгарып көрүүгө аракет кылайлы. Азырынча башка жоолгон лицейлер жок. Анда эмесе, сурообузду чыгарып көрүүгө аракет кылайлы. Биринчи, мен мага берилген тамырлар тең, экөөнүн тең даражасын карадым. Эки тамырдын тең даражасы эмне экен? Төрт экен. Жана ал эки тамырдын тең арасында көбөйтүү амалы бар. Эгер эки тамырдын арасында көбөйтүү же болбосо бөлүү амалы боло турган болсо, бөлмө амалы, анда эмесе, мен аларды экөөнүн тең бир тамырдын астында жазып алсам болот. Анда эмесе, жазып алайын. Төртүнчү тамырдын ичинде сегиз көбөйтүлгөн, сегиз бөлүнгөн үч көбөйтүлгөн 8 бөлүнгөн 27. Албетте, мен буларды өз ара кайрадан сурообуздун жообун уланта турган болсок, бул жакта мен сегизди кантип жазсам болот? Сегизди экинин кубу деп жаза алсам болот, көбөйтүлгөн. Ал эми 32 болсо, 32 экинин бешинчи даражасына барабар болот, бөлүнгөн. Ал эми бөлүмдө болсо үч көбөйтүлгөн 27, үчтү, үч көбөйтүлгөн 27ни үчтүн кубу деп жазсам болот. Өзүңөр көргөндөй, бул жакта алым жана бөлүмдүн даражалары бирдей болгондуктан, мен аларды башка башка кылып жаза алсам деле болот. Кайрадан уланта турган болсок, төртүнчү даражада тамырдын ичинде экинин кубу көбөйтүлгөн экинин бешинчи даражасы. Өзүңөр көргөндөй, негиздери бирдей жана эки сандын арасында, негиздери бирдей болгон эки сандын арасында көбөйтүү амалы болсо, анда мен алардын даражаларын кошуп алсам болот. Анда эмесе, эки көбөйтүлгөн үч плюс беш экинин сегизинчи даражасы деп жазып алсам болот, бөлүнгөн. Төртүнчү даражадагы тамырдын ичинде үчтүн биринчи даражасы көбөйтүлгөн үчтүн үчүнчү даражасы. Анда эмесе, өзүңөр көргөндөй, бул жакта да негиздери бирдей болгон сандардын арасында көбөйтүү амалы болсо, анда мен алардын даражасын кошуп алсам болот, үчтүн төртүнчү даражасы. Анда эмесе, жогорусу эмне чыгат же болбосо алымды кандай деп жаза алсак болот? Экинин сегизинчи даражасы, төртүнчү даражанын, даражалык тамырдын ичинде экинин сегизинчи даражасы, мен экинин төртүнчү даражасы көбөйтүлгөн экинин төртүнчү даражасы деп жаза алсам болот. Себеби бул жактан оңоюраак көрөбүз кандай тамырдын ичинен кандай сан чыгышын. Ал эми бөлүнгөн төртүнчү даражалык тамырдын ичинде үчтүн төртүнчү даражасы. Өзүңөр көргөндөй, биринчи алымда экинчи, төртүнчү даражасы сыртка эки болуп чыгат, көбөйтүлгөн. Кийинки экинчи, төртүнчү даражасы эки болуп чыгат, бөлүнгөн. Ал эми бөлүмдө болсо үчтүн төртүнчү даражасы төртүнчү даражадагы тамырдын ичинен үч болуп чыгат, барабар сегиз бөлүнгөн үч же болбосо үчтөн сегиз деген жооп келип чыгат. Албетте, бул сурообуздун туура жообу Б варианты. Бул сурообузга, өзүңөр көргөндөй, Кызыл Кыя лицейлери, Жалал Абад кыздар лицейи да жооп беришиптир, туура жооп беришиптир. Туура жооп берген лицейлерибизди, а, кечиресиңер, албетте, Б варианты, эки көбөйтүлгөн эки. Жөнөкөй каталар менен, албетте, ката варианттарда белгилеп алышыбыз мүмкүн. Албетте, мен кылган каталарды кылбагыла деп кайталап өтүп кетейин. Анда эмесе, туура жообубуз В варианты. Бул сурообузга кайрадан кайра турган болсок, Жалал Абад кыздар лицейи, Кызыл Кыя. Лицейлери, Кадамжай лицейлери жооп беришиптир. Туура жооп бергендиктери үчүн аларды куттуктап өтөм жана сурообуздун жообун жазып алыш үчүн силерге бир аз да убакыт берем. Албетте, экзамендин учурунда өзүңөр көргөндөй, кечээ мурда мен дагы көп бул типтеги каталарды көп кайталайм. Эки көбөйтүлгөн экини бир жагынан эле түздөн түз сегиз деп жазылган мезгилдер болду. Азыр мурда сиздер да көргөн болсоңуздар керек. Экзамен мезгилинде же болбосо ушу жалпы республикалык тесттөө мезгилинде да коюп окуп, албетте, шашылыш деген нерсе силер үчүн болбошун силерге кайталап. Өзүңөр көргөндөй, шашылып жатканда көбүнчө биз каталарды кетирип алабыз. Албетте, мен кетирген каталар сыяктуу эле. Ошол себептен силерге көңүл бөлсөңүздөр деп айтып калам. Анда эмесе кийинки суроо менен сабагыбызды улантайлы. Сабагыбыздын кийинки суроосу төмөндөгүдөй. Албетте, бул жакта өзүңөр көргөндөй, биз сабагыбыздын башында эле белгилеп өтүп кеткендей, тамырлар менен байланышкан суроо. Кызыл Кыя лицей эки деп жооп бериптир. Жакшы, бирок бул жакта силер үчүн кайталап өтүшүм керек болгон нерсе, биринчиден, бул суроолорду мурда чыгарган болсоңуздар деле кайрадан чыгарып көрүүңүздөрдү силерге айтып өтүп кетмекмин. Себеби бул жакта өзүңөргө да пайдалуу болот деп ойлойм. Бул жакта бул типтеги суроолордо биринчи өзүңөр көргөндөй, алым жана бөлүм менен байланыштуу болгон суроолор, рационалдык түрдө берилген тамырдык суроолор. Бул жакта бөлүмдө албетте эмне болбош керек? Биз бул типтеги суроолордо бөлүмдө эч качан тамыр болушун каалабайбыз. Анда эмесе биз бөлүмдөгү тамырды жок кылып алууга аракет кылабыз. Жакшы, азырынча бул суроолорубузга Кызыл Кыя лицейи, Кадамжай лицейлери, Ош кыздар лицейи жооп беришти. Албетте, башка лицейлерибиз да бул суроону чыгарып жатышат деген ойдомун. Жалал Абад кыздар лицейи эки деп жооп бериптир. Жакшы. Анда эмесе биз бул суроону силер менен бирге чыгарып көргөнгө аракет кылайлы. Биринчи, мага берилген бул жактагы эки бөлүккө бөлүп алам бул суроону. Биринчи бөлүк, ал эми экинчи бөлүк. Биринчи бөлүктө өзүңөр көргөндөй, бөлүмдө тамыр менен байланышкан бир кыймыл бар. Мен алты уйманы жок кылып алышым керек албетте. Анда эмесе эки бөлүнгөн эки плюс тамыр эки. Албетте, бул жакта өзүңөр көргөндөй, эки плюс тамыр экидеги мен тамыр экини жок кылып алуу үчүн оңой жолу кайрадан эле мен ошол эле бөлүмдөгү сандарды өзүм эле жазып алам. Эки жана тамыр экини жазып алдым. Бир гана өзгөргөн нерсе алардын арасындагы амал. Ал эми плюс болсо минус болот, минус болсо плюс болот. Бөлүнгөн эки минус тамыр эки. Өзүңөр көргөндөй, эки жак тең баардыгын кашык менен жазып алдым. Анда эмесе бул барабар, канчага барабар? Барабар эки көбөйтүлгөн тамырдын ичинде, кашан ичинде эки минус тамыр эки. Ал эми бөлүмдө болсо оңоюраак жолдору биринчи сандардын квадраты, себеби өзүңөр көргөндөй, эки жакта тең биринчи сандар бирдей, экинчи сандар да бирдей. Бир гана өзгөргөн алардын арасындагы амалдар. Анда эмесе мен бул суроолорду оңоюраак чыгарып алыш үчүн биринчи сандын квадраты, биринчи сандын квадраты экинин квадраты төрт минус, ал эми экинчи сандын квадраты, экинчи сандын квадраты тамыр эки. Тамыр экинин квадраты эмне болот? Албетте, экиге барабар. Барабар эки көбөйтүлгөн кашан ичинде эки минус тамыр эки бөлүнгөн төрт минус эки эки болот. Өзүңөр көргөндөй, бул жакта эки менен эки бири бирин жөнөкөй кетет. Бирок бул жакта көбүнчө биздин көңүл бурушубуз керек болгон нерсе, бул жакта эки менен калган кашан арасындагы сандардын арасында көбөйтүү амалы бар. Ошол гана мезгилде гана биз буларды жөнөкөйлөтүп алсак болот. Ал эми калган мезгилдерде мындай кылууга мүмкүн эмес, көбөйтүү болбосо. Барабар эки минус тамыр эки. Биринчи бөлүктөн өзүңөр көргөндөй эки минус тамыр эки деп жазып алсак болот экен. Ал эми экинчи бөлүктү карай турган болсок, эки бөлүнгөн тамыр эки. Бул жакта өзүңөр көргөндөй эле кайрадан эле бөлүмдүн өзүндөгү тамыр экини менен жазып алсак болот. Анда эмесе эки көбөйтүлгөн тамыр эки алымда, ал эми бөлүмдө болсо тамыр эки көбөйтүлгөн тамыр эки, тамыр эки менен бири бирин көбөйткөнүбүздө экиге барабар болот. Бул жактан да эки эле бири менен жөнөкөйлөтүп алат жана барабар тамыр эки деген жооп келип чыгат. Анда эмесе мага берилген биринчи бөлүкчөдөгү эки бөлүмдөн эки плюс тамыр экинин ордуна эки минус тамыр экини жазып алам, эки минус тамыр эки, ал эми кошулган плюс эки бөлүнгөн тамыр экинин ордуна болсо жөн гана тамыр эки деп жазып алсак болот. Анда сөзүм, мына минус тамыр эки, плюс тамыр эки бири бирин жөнөкөйлөп кетет, барабар эки деген жооп келип чыгат. Албетте, бул суроолорго Кадамжай, Кызыл Кыя, Ош кыздар лицей жана Жалал Абад кыздар лицейи бул суроолорубузга туура жооп беришкен. Баардык лицейлерибизди туура жооп бергениңиздер үчүн өтө куттуктап өтөм жана бул сурообуздун жообун жазып алыш үчүн силерге бир мүнөттүк убакыт берем. Андан кийин кийинки сурообуз менен сабагыбызды улантабыз. Сурообуздун жообун жазган болсоңуздар, анда кийинки суроо менен сабагыбызды уланталы деп айтмакмын. Кийинки сурообуз анда эмесе теңдемени чыгаргыла. Албетте, бул теңдемени кичине мурда буга окшош болгон бир теңдеме суроолорун чыгардык. Кадамжай жана Кызыл Кыя лицейлери бат баттан эле суроолордун жообун жазып жатышат, жакшы. Башка жооп болгон лицейлер болсо, албетте, алар да жоопторун жазып калтырышса болот. Жакшы, азырынча Кадамжай лицейи 9 деп жооп бериптир, Кызыл Кыя лицейи 9 жана Ош кыздар лицейи 9 деп жооп бериптир. Андан сырткары башка жооп бербеген лицейлерибиз бар. Албетте, биз аларды да күтүп турайлы. Балким, алар да жоопторун жазып калышар. Жалал Абад кыздар лицейи да бул сурообузга 9 деп жооп берди. Жакшы, анда эмесе бул сурообузду чыгарайлы. Албетте, бул типтеги суроолорду чыгаруунун оңой жолу: биринчиден, мен мага берилген тамырдын даражасына карайм. Мага берилген тамырдын биринчи тамырдын даражасы, албетте, эки болгондуктан, мен эки жакты тең квадратын алып алам. Албетте, квадратын ала турган болсом, анда эмесе бул эмнеге барабар болуп калат? X көбөйтүлгөн тамыр xке барабар болуп калат теңдеменин сол жагы. Ал эми оң жагы болсо, бул жакта квадрат үчкө жана тамыр үчкө тиешелүү болгондуктан, үчтүн квадраты көбөйтүлгөн тамыр үчтүн квадраты деп жазсак болот, үч деп жазып алсак да болот. Жана бул жакта өзүңөр көргөндөй, кайрадан эле эмне калды? Тамыр x калды. Муну да кайрадан эмнеден чыгарып алыш керек? Тамырдын ичинен чыгарып алыш үчүн кайрадан эле анын да тамырдын даражасы да экинчи даражада болгондуктан, эки жактын тең квадратын кайрадан алып алам. Анда эмесе бул квадрат xке да жана тамырга да тиешелүү болгондуктан, x квадрат көбөйтүлгөн тамыр x барабар үчтүн квадраты. Бул квадрат бир гана мезгилде буга да тиешелүү. Анда эмесе. Үчтүн квадратынын квадраты. Бул эмне дегени? Үчтүн экинин экинчи даражасы, үчтүн төртүнчү даражасы көбөйтүлгөн үчтүн экинчи даражасы деп жаза алсак болот. Өзүңөр көргөндөй, х куб барабар үчтүн алтынчы даражасы деп жазып алсак болот экен. Же болбосо оңоюраак жолу, х куб барабар үчтүн экинчи даражасынын кубу деп жаза алсак болот. Себеби эки көбөйтүлгөн үч кайрадан алтыга барабар. Анда эмесе кубтар бири бирин жөнөкөйлөтүп алды. Х барабар үчтүн квадраты же болбосо тогуз деп айтып кетсек болот. Сиздер Кадамжай лицей, Кызыл Кыя, Ош кыздар жана Жалал Абад кыздар лицейи. Албетте, бүгүнкү сабагыбызда өзгөчө ушул төрт лицей активдүү катышып жатышат. Бул лицейлерибизге өзгөчө рахматымды айтып өтүп кетем. Жана суроону жазып алыш үчүн бир аз да убакыт берейин, андан кийин кийинки суроо менен сабагыбызды улантайлы. Сурообуздун жообун жазган болсоңуздар, анда эмесе кийинки сурообуз менен сабагыбызды улантайлы. Кийинки сурообуз төмөндөгүдөй: эсептегиле деп берилген суроо, же болбосо бул суроону кыскача жөнөкөйлөткүлө деп деле айтып койсок болот. Бул суроо бир аз да татаалга окшоп көрүнүшү мүмкүн. Албетте, бул жерде да жаңы бир ыкманы силер менен кошо үйрөнүп өтүп кетебиз. Бир мүнөттүк убакыт берели, андан кийин суроону силер менен чыгарып көрөйлү. Жакшы, азырынча Кадамжай лицейи тамыр астына үч минус бир деп жазыптыр. Кызыл Кыя лицейде ошол сыяктуу жок. Кадамжай лицей экинчи класста. Жакшы, азырынча башка жообу болгон лицейлер болсо, аларды күтө турайлы, андан кийин кийинки сабагыбыздын башка суроолор менен сабагыбызды улантайлы. Ош кыздар лицейи да жооп берди, root of three minus one деп. Жакшы, бир аз да күтөлү, балким, башка жообу болгон лицейлерибиз да бардыр. Башка жообу болгон лицейлерибиз барбы? Силерге берилген убакта өз аягына жетти деп ойлойм. Анда эмесе суроону жообун силер менен бирге чыгарып көрөлү. Биринчи, бул типтеги суроолордо тамырдын ичине карай турган болсом, тамырдын ичин жөнөкөйлөтүп алганга эч кандай бир жол жок экендиги көрүнүп турат. Анда эмесе мен тамырдын сыртындагы экини, бул экини тамырдын ичине киргизип көрөм. Тамырдын ичине же болбосо квадрат тамырдын ичине кантип киргизсек болот? Барабар тамырды, квадрат тамыр жазып алдым. Ал эми эки квадраттык тамырдын ичине киргенде экинин экинчи даражасы болуп келет, себеби муну сыртка чыгарганда эки болуп чыкса, ал эми ичине киргенде квадрат болуп, квадрат даражасы болуп келет. Бир минус тамыр үч бөлүнгөн эки деп жазып алсак болот экен, албетте, муну. Анда эмесе бул жакта өзүңөр көргөндөй, экинин квадраты төрткө барабар. Мен төрттү качан ичиндеги ар бир сан менен көбөйтө турган болсом, төрт көбөйтүлгөн бир төрт минус төрт көбөйтүлгөн тамыр үч бөлүнгөн эки деп турат, бир аз да жөнөкөйлөтүп турган болсок. Анда эмесе бул жакта төрт менен эки жөнөкөйлөп кетет жана бул жерде эки деген сан калат. Анда тамырдын ичинде төрт минус экинин үчүнчү. Даражасы 2 көбөйтүлгөн квадрат тамырдын ичинде 3 деп белгилеп өтүп кетсек болот. Анда эмесе, эми бул суроону кандай чыгарсак болот же болбосо кандай жөнөкөйлөтсөк болот? Себеби көбүнчө бизде варианттарда бул типте же болбосо ушул сыяктуу кыска бойдон жоопторду калтырып коюшпайт. Анда эмесе, мен силер менен бирге биринчи сабагыбыздын башында кайталап өтүп кеткен бир ыкманы эскертип өтүп кетейин. Биринчи, бул жерде эки болсо жана ичкериде эки тамыр болсо, бул биринчи тамыр, өзүңөр, бул экинчи тамыр. Бул кайрадан, бул биздин биринчи тамырыбыз, бул экинчи тамырыбыз. Анда эмесе, мен эң ичкеридеги санды кандай жазып алсам болот? Көбөйтүү түрүндө жазып алышым керек, үч көбөйтүлгөн бир деп жазып алсам болот. Ал эми экинчи тамырдын ичиндеги санды болсо кошуу түрүндө жазып алышым керек. Анда эмесе, бул төрттү үч плюс бир деп жазып алышым керек. А эмнеге үч плюс бир деп жазып алдым? Эки плюс эки деп деле жазып алсам болмок. Албетте, эки плюс эки деп деле жазып алсам болмок. Бирок бизге берилген жөнөкөйлөтүп алуу ыкмасында биринчи сандар жана экинчи сандар бири бири менен бирдей сандар болуш керек. Ошол себептен үч плюс бир деп жазып алдым. Анда эмесе, жөнөкөйлөтүп алатын болсом, мен биринчи санды тамырдын ичине жазып алам үч, ал эми экинчи санды да бир тамырдын ичине жазып алам бир. Ал эми булардын арасындагы кошулган болот, плюс болот же минус болот. Ал плюс же минус экендиги бул жердеги тамырдын ичиндеги амалга байланыштуу. Тамырдын ичиндеги амал минус болсо, анда бул жерде минус болот. Барабар тамырдын ичинде, квадрат тамырдын ичинде үч минус, ал эми бир квадрат тамырдын чыкканда бир болуп чыгат. Анда эмесе, бул сурообуздун жообу Кадамжай, Кызыл Кыя жана Ош кыздар лицейи. Кандай? Тамыр үч минус бир деп белгилеп өтүп кетсек болот. Бул сурообузга туура жооп берген бул үч лицейибизди куттуктап өтөйлү жана бир азда бул сурообуздун жообун жазып алуу үчүн силерди күтүп турайлы. Андан кийин кийинки сурообуз менен сабагыбызды улантабыз. Суроонун жообун жазган болсоңуздар, анда кийинки суроо менен сабагыбызды улантайлы. Кийинки сурообуз төмөндөгүдөй: теңдемени чыгаргыла деп берилген суроо. Албетте, бул сурообуз бир аз да татаалдаштырылган. Биз бир аз да бул суроону оор деп деле айтып өтүп кетсек болот, бирок муну жөнөкөй гана жана оңой ыкмалар менен силер менен бирге чыгарып көрүүгө аракет кылабыз. Кадамжай лицейи 30 деп жооп беришти. Жакшы, башка жооп болгон лицейлер болсо, алар да жөнөтсө болот. Кадамжай лицейинен кийин Жалал Абад кыздар лицейи да 30 деп жооп бериптир, Кызыл Кыя лицейи да 30 деп жооп бериптир. Жакшы. Башка жообу болгон лицейлерибиз да болушу мүмкүн. Бир аз да аларды да күтө турайлы. Же болбосо бизди YouTube аркылуу көрүп жаткан көрөрмандар болсо, алар да балким жоопторун жазып калтырышар. Албетте, биз бул типтеги суроолорду же болбосо берилген Мындай суроолорду оңоюраак чыгаруунун жолдорун карап өтө турган болсок, өзүңөр көргөндөй, теңдеме менен байланышкан суроолор. Көбүнчө теңдеме менен байланышкан суроолорду, өзүңөр көргөндөй, чыгаруу жолдорубуз теңдеменин даражасына же болбосо бул жактагы тамырдын даражасына байланышкан жолдор менен чыгарабыз көбүнчө бул суроолорду. Башка аларды, албетте, жазып калтырышар. Анда эмесе, суроонун жообун силер менен бирге чыгарып көрөлү. Албетте, кичине мурда да силерге айтып өтүп кеткендей, бул типтеги суроолордо биз биринчи теңдемелер менен байланышкан тамырлар жөнүндөгү суроолорду чыгарып жатканда, биз, албетте, тамырдын даражасына карап суроолорду чыгарып көрөбүз. Биринчи биз бул тамырларды карай турган болсок, квадраттык тамырлар болгон үчүн эки жак тең биз экинчи даража менен экинчи даражасын алып алабыз. Анда эмесе, x плюс тамырдын ичинде x плюс, кайрадан x плюс деген улантып кетсек болот суроолорубузду, барабар алтынын квадраты 36. Өзүңөр көргөндөй, бул жакта кичине мурда эле кайра көрүп өткөн болсоңор керек, бул жер канчага барабар болгон болчу? Тамыр менен кошо алганыбызда бул жер алтыга барабар болчу. Анда эмесе, бул жакта кайра эле ушул нерсе кайталанып жатат. Бул канчага чейин кайталанып жатат? Бул жакта үч точка менен, үч чекит менен берилгенине караганда, бул аягы жок, чексиз уланып жатат. Анда эмесе, биз муну да түздөн түз алтыга барабар деп жазып алсак болот экен. Анда эмесе, өзүңөр көргөндөй, x плюс алты барабар 36 деп чыкты. Бул жерден да x барабар 36 минус алты барабар 30 деген жооп келип чыкты, силер көргөндөй. Албетте, бул жакта бир аз да көңүл бурушубуз керек болгон нерсе, кичине жана жөнөкөй чекиттер менен бул суроолорду оңой жолдор менен чыгарып алсак болот. Албетте, бул жолдорду Кадамжай лицейи, Жалал Абад кыздар лицейи жакшы көрүшкөн экен. Албетте, алардын жооптору туура болуп чыкты. Бул суроонун жообу 30. Сурообузга туура жооп берген лицейлерибизди өзгөчө куттуктап өтөм жана бул суроонун жообун жазып алыш үчүн бир аз да убакыт берем силерге. Жакшы, суроонун жообун жазылган болсоңуздар, анда кийинки суроо менен сабагыбызды улантайлы. Кийинки сурообуз төмөндөгүдөй. Албетте, бир аз да өзгөчөлөнгөн суроолордон бул суроо. Бул сурообузду кантип чыгарышыбыз мүмкүн? Бир аз да убакыт берейли бул сурообуздун жообун чыгарып алыш үчүн. Кадамжай лицейи эки тамыр астында үч деп жооп берипти. Кызыкча лицейи two root of three, жакшы. Ош кыздар лицейи two root of three деп жооп бериптир. Жакшы. Башка жооп болгон лицейибиз да болушу мүмкүн. Балким, аларды да күтө турайлы. Кадамжай лицейи, Кызыл Кыя лицейи жана Ош кыздар лицейинен башка жобо болгон лицейлерибиз болсо, албетте, бир аз да убактыбыз калды, алар да бул сурообузга жооп беришсе болот. Жакшы, азырынча башка жобо болгон лицейлерибиз жок. Анда эмесе сурообузду чыгарып көрөйлү. Биринчи, өзүңөр көргөндөй, тамырдын ичин кантип жөнөкөйлөтүп алсак болот же болбосо кантип эсептеп чыгарсак болот? Бул жерде бир гана ыкма оюбузга келиши мүмкүн. Кайсы ыкма? Тамырдын ичиндеги бөлүмдү карай турган болсок, бөлүмдө тамыр менен байланышкан туюнтмалар бар. Анда эмесе биз бөлүмдү тамырлардан арынтып алышыбыз керек же болбосо тамырларды жок кылып алышыбыз керек бөлүмдөгү. Анын оңой жолу: тамырдын ичине кайра эле тамырды узатып алып атам. Тамырдын ичин эмне менен көбөйтүп алам? Өзүңөр көргөндөй, бөлүмдөгү сандар менен көбөйтүп алам. Эки тамыр үч. Бул жакта алардын арасында минус деп жазып алам, себеби бул жакта плюс болсо, бул жакта минус болот. Эки минус тамыр үч. Анда эмесе сурообуздун жолун уланта турган болсок, тамырды жаздым. Ал эми эки минус тамыр үч көбөйтүлгөн эки минус тамыр үч. Өзүңөр көргөндөй, экөө тең бирдей нерсе болгон үчүн эки минус тамыр үчтүн квадраты деп жазып алсам болот, себеби өзүңөр көргөндөй, эки минус тамыр үч көбөйтүлгөн эки минус тамыр үч. Ал эми бөлүмдө болсо, өзүңөр биринчи сандардын квадраты, экинин квадраты төрт минус, ал эми экинчи сандардын квадраты, тамыр үчтүн квадраты үчкө барабар. Анда эмесе барабар тамырдын ичинде эки минус тамыр үчтүн квадраты, ал эми бөлүмдө болсо эмне калды? Жөн гана төрт минус үч, бир калды. Анда эмесе өзүңөр көргөндөй, алымда эки минус үчтүн квадраты гана калды. Эки минус үчтүн квадраты сырткы эмне болуп чыгат? Эки минус тамыр үч болуп чыгат, албетте, силер айткандай эле. Бул сурообузга Кадамжай лицейи, Кызыл Кыя жана Ош кыздар лицейи туура жооп беришти. Каалагандар үчүн бир аз да күтө турам бул суроонун жообун жазып алыш үчүн. Жана андан сырткары силерге кошумчада бир вопрос же болбосо бир суроо берип өтүп кетейин. Бул сурообуз кандай суроо? Кайрадан эле көбүнчө биз жалпы республикалык тестирлөөдө колонка түрүндө берилген суроолордо чыгышы мүмкүн болгон суроолор. Силерге кичине мурда да сабагыбыздын биринчи бөлүгүндө эскертип өткөн болчумун. Ушул типтеги суроолордон бирөө: үчүнчү даражада төрт же болбосо бешинчи даражада, эмне дейли, алты дейли. Бул биздин биринчи колонкабыз, бул биздин экинчи колонкабыз. Бул суроо тест түрүндө силерге берилгенде кайсы жоопту бермеңер? А, Б, В, Г деген жооптор бар. Колонка түрүндө берилген суроо. Бул суроону да жообун жазып калтырсаңыздар болот. Анда күтүп турам. Жакшы, Кадамжай лицейи А деп жооп берди, Кызыл Кыя лицейи да А вариант деп жооп беришти. Башка жооп болгон лицейлер, аларды да күтө турайлы. Жалал Абад кыздар лицейи да А варианты деп жооп берди. Башка жооп болгон лицейлерибиз: Ош кыздар лицейи да А вариант деп жооп берди. Бир аз да күтө турайлы. Анда эмесе сурообузду чыгарып көрөйлү силер менен. Бул сурообузда, албетте, биринчи көңүл бурушубуз керек болгон нерсе тамырлар менен байланышкан, алардын даражалары менен байланышкан нерсе. Биринчи үч жана беш. Булардын жалпы бөлүүсүнөн карай турган болсок, үч менен бештин жалпы бөлүүчүсү. 15. Анда эмесе мен эки жактын тең 15-даражасын алып алсам болот. Үчүнчү даража дагы 4, 15-даражасы жана бешинчи даража дагы тамырдын 15-даражасы. Бул эки жак тең суроосун чыгарып алганыбызда, өзүңөр көргөндөй, бул суроодо оңоюраак чыгуусу үчүн кандай жазсак болот? 3, 3, 3 кылып жазып алганыбызда, төрттүн бешинчи даражасы түрүндө бул суроону оңоюраак жасаса болот. Ал эми бул жакта болсо алтынын үчүнчү даражасы түрүндө көрсөтүп алсак болот. Албетте, өзүңөр көргөндөй, буларды ар бирин бирден бирден көбөйтүп чыкканыбызда, төрттүн бешинчи даражасы менен байланышкан суроодо кандай кылып көрсөтсөк болот? 16 көбөйтүлгөн 16 көбөйтүлгөн 4 деп көрсөтүп алсак болот. Ал эми кийинкисин болсо 36 көбөйтүлгөн 6 деп көрсөтүп алсак болот. Албетте, биз эки жактан көбөйтүп алганыбызда, силер үчүн, албетте, көрүнүп тургандай эле, оңойдон эле биринчи А колонкасы чоң экендиги түздөн түз көрүнүп турат. Албетте, бул сурообузга кайсы лицейлер: Кызыл Кыя, Жалал кыздар лицейи, Ош кыздар лицейи жана Кадамжай лицейлери туура жооп берип өтүштү. Бизде көбүнчө, кайрадан кайталап өтүп кетем, жалпы республикалык тестирлөөдө колонка түрүндө берилген суроолордо ошо даражалар менен байланышкан суроолор көп чыгышы мүмкүн. Ошого кичине көңүл буруп койсоңуздар, силер үчүн да пайдалуу болот деп ойлойм. Анда эмесе силер менен бүгүнкү сабагыбызды ушул жерде аяктасак деп ойлойм. Тамырлар менен же болбосо тамырлар менен байланышкан темада силердин сурооңуздар болсо, суроолорго жооп бергенге даярмын. Калгандар үчүн калган 5 мүнөттө башка суроосу болгондор болсо, албетте, күтүп калам. Жалал Абад кыздар лицейи, силер үчүн да рахмат. Кызыл Кыя лицейи, силер үчүн да рахмат. Башка суроосу болгон лицейлер болсо, албетте, күтүп жатам. Кадамжай лицей, силерге да чоң рахмат. Чоктал лицей эмне үчүн компас менен даярданып жатабыз дейт. Биринчиден, бул суроолор, албетте, жалпы республикалык тестирлөө менен тыгыз байланышы барбы? Байланышы бар деп айта алам, бирок жалпы республикалык тестирлөөдөн оор болгон, оор деңгээлдеги суроолор. Албетте, силер бир гана мезгилдин өзүндө бизде өзгөчө Себат лицейлеринде, көбүнчө инженерия факультеттеринде же болбосо ошол математика менен тыгыз байланышы болгон факультеттерде окуйм деген окуучуларыбыз көп болот. Албетте, алар үчүн бизде ОРТ деңгээлинен бир аз да оордоштурулган эмне керек, оордоштурулган математикага байланыштуу болгон суроолор келип чыгат. Ошол себептен биз ОРТ деңгээлинен бир аз да оор болгон сабактар менен оор болгон деңгээлдеги китептерди же болбосо ошо компас китебин колдонобуз. Ошол себептен компастын китеби менен сабактарыбызды алып барабыз. Андан сырткары, азыр жалпы республикалык тестирлөөгө мындан сырткары башка колубузда, чындыгын айтып өтө турган болсок, Себат лицейлеринде бирдей материал болгон бир гана компастын китеби гана бар. Башка китептер, ачыкчасын айтканда, жок деп айта алам. Ошол себептен компас менен гана даярданып жатабыз. Башка суроосу болгон лицейибиз жок болсо, анда эмесе сабагыбызды ушул жерде аяктайлы. Сабагыбызга активдүү катышып жатканыңыздар үчүн баардыгыңызга чоң рахмат айтам. Жана кайрадан эмки жума, экинчи күн 4:30да. Жолукканча деп калам, саламатта калыңыздар.